Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде апта берүүсү, кызматыңыздарда Нурайым Бейшиналиева. Коррупцияга каршы күрөш күчөтүлөт. Бул үчүн антикоррупциялык ишкерлик жер-жерлерде өз ишин баштады. Чүй облусунда дагы алгачкы жыйын өтүп, жемкорлукка каршы күрөштүн жаңы стратегиялары талкууланды. Кеңешмеде дагы кандай сунуштар айтылды жана ишкерлик кеңештен алдыда алып баруучу иштери тууралуу кененирээк маалымат алуу үчүн аталган кеңештен Чүй облусундагы өкүлүн чакырганбыз. Тааныштырып өтөйүн. Иманов Акан Эрикович, Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы антикоррупциялык ишкерлик кеңештен Чүй облусундагы өкүлү. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Белгилүү болгондой, аптанын бейшемби күнү антикоррупциялык ишкерлик кеңеш Чүй облусунда алгачкы жыйынын өткөрдү. Мына ошол жыйында эмнелер талкууланды, кандай маселелер көтөрүлдү? Алгач ушул тууралуу маалымат бере кетсеңиз. Рахмат. Биринчиден, бул коррупция маселеси, бул абдан, мындайча айтканда, тамыр алып, Кыргызстандын айыл жергесинен баштап, ак үйгө чейинки мындай бир терс көрүнүштөрдүн бири болуп атат. Ошондуктан бул багытта иш жүргүзүү максатында Кыргыз Республикасынын президенти Сардар Нургожоевич күз жайында июль-август айында антикоррупциялык ишкерлик кеңеш түзгөн. Бул кеңешти мүчөлүгүндө 40 адамдан турган мүчөлүк республикалык деңгээлде иш жүргүзөт. Башында биздин президентибиз Садыр Жапаров турат. Кимдер мүчө? Ушул тууралуу да толук айтыңыз. 40 мен айткандай, бул аткаруу бийлигинин өкүлдөрүнөн, ошол эле мисалы энергетика министрлиги, ички иштер министрлиги, улуттук коопсуздук комитети жана дагы прокуратуранын өкүлдөрү бул аткаруу бийлигинен. Андан тышкары бизнес ассоциациялардан, жанакы жаш ишкерлер ассоциациясы деген, эл аралык ишкерлер ассоциациясы, андан тышкары коомдук уюмдардан, ушу коррупция багытында иш жүргүзгөн коомдук уюмдар бар, алардан жана билим берүү тармагындагы адистер жана университеттердин ректорлору, профессорлордон турган 40 адамдан турган бул республикалык кеңешме түзүлгөн. Ишкерликтин негизги максаты эмне? Бул жерде баягы мындайча айтканда экинчи планга калып калган коррупциялык элементтер бар да. Мисалы, күч структуралары бул кылмыштуулукка каршы күрөшүп, анан коррупциялык баягы системдик коррупция болсо ошол багытта иш жүргүзүп келген. Бирок мындай багыттоочу саясатын жүргүзгөн, элдин ката мындайча айтканда баягы карапайым элге маалымат жеткирүү жактары аксап келген да. Ошондуктан биз мына кече күнү областтык кеңешме түздүк. Жана бул кеңешменин төрагалыгына биздин Чүй областындагы президенттин өкүлүнүн биринчи орун басары жетекчи ошо төрага болду. Жана ошол эле тең төрага болсо коомдук уюмдардан Сары Өзөн Чүй ынтымагы коому бар, алардан турган ошо тең төрага жана тең төраганы шайладык. Ал эми ошол жерде биз мындайча айтканда бул областтын деңгээлиндеги кандай коррупциялык системдик коррупциялар болуп атат жана анын алдын алуу жолдору жана баягы элге маалымат жетпей атканда дагы ушу маалымат жеткирүү багытында да иштерди кече күнү биринчи жыйында сүйлөштүк жана биринчи экинчи кварталга биз ушул багыттагы мындайча айтканда пландарды койдук да. Демек жооптуу адамдар дайындалып бекитилип эми ишке өтүп жатсыздар да. Эң биринчи кадам эмнеден башталып атат? Негизи эле бул антикоррупциялык ишкерлик кеңештин коррупция менен күрөштөгү алгачкы кадамы тууралуу айтыңыз. Алгачкы кадамы биринчи экинчи кварталга биз алгачкы кадамдардан ушу мисалы бүгүнкү күндө эмне көйгөй? Баягы дыйкандардын көйгөйү мындай коррупцияга байланыштуу десек болот. Мисалы суга түшүүдөн башталып атат. Бул жерде да коррупция бар да. Себеби баягы коррупция болгондо бул жерде суу баягы жакындарына тийип калышы мүмкүн, суга түшүү көрүп атабыз кандай, же болбосо баягы айылдагы мындайча айтканда баягы колунда бар дыйкандарга тийип калышы мүмкүн. Ошондуктан бул багытта эң актуалдуу мисалы суга түшүү. Азыр дагы кайсы маселе актуалдуу? Мисалы льготный кредит, жеңилдетилген насыя. Ал жерде дагы кайрылуулар болуп атат. Бизге да кайрылып атат, мүмкүн сиздерге да кайрылып атса керек. Льготный кредит мына биздин президент айтып өттү 97% баягы мындайча айтканда
чоңдордун тууган тушкандарына бөлүнүп келип турду деп эле ачык айтылды да. Демек бул багытта дагы иш жүрүш керек. Бул жерде ачык айкындуулук алып келиш керек. Мисалы баягы кезекте туруп 100-чү турган адамды эле алып алышы мүмкүн да тааныштар аркылуу дегендей. Демек бул багытта дагы биз ачык айкындуулук ушундай багыттагы коррупциялык элементтерге каршы иш жүргүзүп атабыз. Анан эң орчундуу маселе Чүй облусундагы бул айыл жергесиндеги элдин кызыл китеп маселеси. Мисалы 50 жыл, 70 жыл мурун же 30 жыл мурун салынган үйлөрдүн баягы союз маалында документтер болгон, бирок азыр кызыл китеп маселеси оорчулукту жаратып атат. Ал кызыл китепти алуу үчүн абдан чоң каражат кетип атат да. Мындай барганда оорчулуктар ушунчалык көп барьерлер бар ошол кызыл китепти алыш үчүн. Ал кызыл китеп мүмкүн ал үйдү совхоз маалында салынды. Анан биздин эл үйүндө 30 жылдан бери бирөө мигрант болду, бирөө кыйынчылык жашоодо жашады. Анан азыр мынтип бутуна туруп баягы кредит алалы же паспорт алалы, метрик алалы десе эле кызыл китепке барып такалып калып атат. А биз бул маселени жөнөкөйлөтүү жолу менен чечишибиз керек болуп атат да. Баягы жанакынчалык көп барьерлерди жокко чыгарып баягы элге биз кызыл китепти берүү жагын ойлонуп жана ошол жердеги коррупциялык элементтерди жокко чыгарышыбыз керек. Сиздерге демек мына ушундай маселелер менен кайрылуулар көп, ошолордун үстүндө иштеп жатасыздар. Эми бул антикоррупциялык ишкердик кеңештин түзүлгөнүнө бир жылга чукулдап калды. Мына ушул аралыкта аткарылган иштер тууралуу эмне айта аласыз? Кандай жыйынтыкка жетиштиңиздер? Биз буга чейин биздин жетекчибиз Нурипа Алиевна Муканова бул багытта ведомство аралык комиссияларды түзүп, системдик коррупцияларды аныктоо ишинде иш жүргүзүп аттык. Себеби дегенде, мынакей мындай болду да, жакында эле Кыргызстандагы медициналык окуу жайлардын 22 окуу жай болсо, арасынан 4-ө гана эл аралык стандартка жооп берет экен деген маалымат чыкты. Бул маалымат буга чейин бир дагы мындай структуралар тараптан ачык айтылып келген эмес. Анан баягы жабылуу аяк жабылуу ойдон тура берген да. Мына айтылды. Азыр Саламаттык сактоо министрлиги бул багытта да иш жүргүзүп атат. Эми биз ошол окуу жайлар жабылсын дегенден алыспыз. Ошол окуу жайлар билим берип атабы, демек татыктуу билим берсин деген багытта иш жүргүзүлүп атат. Андан тышкары биздин антикоррупциялык ишкердик кеңеш мындакей жол коопсуздугу боюнча биз ведомство аралык комиссия түзүп иш жүргүзүлгөн. Ошо эмне себептен ошо жолдо жанакындай ДТПлар көп болуп калып атат. Анан ал жердин негизги эки себеби айтылган. Биринчиден жанакы күбөлүктөр сатылып алынган жана ошо күбөлүккө окуткан баягы автошколалар булар талапка жооп берген эмес да. А да эгерде даже бүгүнкү күндө ошо авто мектептерди баягы лицензиясын артка кайтаруу жолу жок экен да. Баягы лицензия алды, демек аны кайта жокко чыгара албай тургандай система түзүлүп калган экен. Анан эгер жокко чыгарылбаса алар автомектептер өзүнүн каалаган саясатын жүргүзүп келет деген жыйынтыкка келсе болот да бул жерден. Анан акционердик обществолор боюнча дагы иш жүргүзгөнбүз. Канчалык эффективдүү башкарылып атат баягы өкмөткө тиешелүү ишканалар деген багытта иш жүргүзүлгөн. Андан тышкары мына Чүй областында Аламидин жана Сокулук районунда биз областтын өкүлчүлүк эки райондогу трансформация земли боюнча иш жүргүзгөнбүз. Эмне себептен бүгүнкү күндө ушу баягы Бишкектин тегерегинде салынып калган үйлөрдү мыйзамдаштыруу жагы оорчулуктар жаратып атат депчи. Анан бул жерде биздин аныктообуз боюнча бул жерде баягы мындайча айтканда кимдин өйдө жакта жакшы таанышы бар, аларга тиешелүү болсо ошол жерлер мыйзамдашууга мындай кадамдар жасалып келген, бирок тааныш билиши жоктор, баягы системдик коррупция болуп калган да, тамыр жайып кеткен да, анан мүмкүн бир тыйын тыпыр бериш керек деген сыяктуу маселелер болуп калган. Анан биз мунун жөнөкөйлөтө турган 11 сунушту биз өлкө башчысына биздин демек алгачкы жыйынтыктар бар экен жөнөткөнбүз. Эми бул сиздердин кеңешке кимдер жана кандай тартип менен кайрыла алат? Биздин кеңешке биз негизинен бул мен жогоруда айтып өтпөдүмбү? Мисалы мындайча айтканда иликтөө жүргүзүшүбүз керек да. Биз элет жергесиндеги коррупция боюнча
15 bağıtta anıktağımız da. Anan biz sistemdik korrupsiyaya karşı iş жүргүзөбүз, баягы анықтайбыз, жана мындан аркы саясатты жүргүзүү багытында иш жүргүзөбүз да. Келип маанилүү маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык, көрүүчүлөрдүн эсине салып өтөйүн. Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы антикоррупциялык ишкерлик кеңештин Чүй облусундагы өкүлү мына ушул тармакта алып барылып жаткан иштер жана алдыдагы пландары тууралуу маалымат берди. Ал эми алдыда антикоррупциялык ишкерлик кеңештин айтып өткөн Чүй облусундагы жыйыны тууралуу материалды сунуштайбыз. Белгилей кетсек, бул сыяктуу кеңешмелер эми ар 3 ай сайын өтүп турат. Анда кандай маселелер каралат? Кийинки сюжетте. Антикоррупциялык ишкерлик кеңеш 2021 жылдын июль айында президент Садыр Жапаровдун жарлыгы менен түзүлгөн. Ишкерлик кеңешти мамлекет башчысы өзү жетектейт. Негизги максаты коррупцияга каршы натыйжалуу күрөш, жемкорлук жаатындагы мамлекеттик саясаттын негизги багыттарын өркүндөтүү жана мамлекеттик бийлик органдары менен жарандык коомдун ортосунда байланыш түзүү. Кыргыз Республикасында бүгүнкү күндө иш алып бараткан эки кеңеш бар да. Ал кеңештин бири коопсуздук кеңеши, экинчи кеңеш биздин коррупцияга каршы күрөшө турган кеңеш да. Биздин кеңештин анын башында эң үстүндө төрага болуп өзүбүздүн ажообуз отурат да. Анан буга чейин мамлекет тараптан ажоо өзү кызыктар болуп өзү ушунча көз салып өзү аралашкан аракеттер болгон эмес бүгүнкү күнгө чейин. Жемкорлукка каршы күрөш буга чейин деле жүрүп келген, бирок натыйжалуу жыйынтык болгон эмес. Мындан улам коомчулукта коррупция тамырынын кыркылышына ишеним жок. Эми аны кайтаруу жана иш менен далилдөө үчүн жаңы стратегиялар сунушталууда. Коррупция менен кармашкан стратегиялар уже почти даяр болуп калды. Өткөндө иштешти, адистегилерге биз ыраазычылык билдиребиз. Кармашканда эмне бара калып эле сен мындай кылыптырсың, сен тигиндей кылыптырсың дебейт. Эгерде факты менен арыздар түшсө, ошону менен биз барып иштеп атабыз. Мисалы мен деле ошол губернатор болобу, аким болобу, же болбосо прокуратура болобу, барып эле элдердин арызын бизге жазса, барып айтабыз. Кадимкидей элечи момундай болуп атат деп. Бирок азыр өтө мындай доказать этиш кыйын болуп атат ошо коррупция мененчи действительно. Ошого байланыштуу аябай жакшы стратегиялар чыгып атат. Ошол экилер жакын арада ишке кирип калат деп ишенебиз биз. Бир жылга чукул убакытта ишкердик кеңеш коррупция тобокелдиги жогору 15 учурда аныктаган. Учурда бул боюнча иликтөөлөр уланууда. Маселен, трансформацияланбай келген жерлер мыйзамдаштырылып, кызыл китептер берилди. Мисалы, айыл жергесинде азыр 1-чи кварталда, 2-чи кварталда кайсы маселе? Льготный кредит маселеси чыгып атат. Ошол жерде да коррупциялык элементтер байкалып атат. Андан тышкары сугат суу маселесинде коррупциялык элементтер байкалып атат. Андан тышкары кызыл китеп алууда көптөгөн трансформация маселеси чыгып атат, анда дагы көптөгөн элементтер болуп атат. Даже керек болсо мектептерде алалы, мектептерде горячий питание бар, анда дагы коррупциялык элементтер болуп атат. Белгилей кетсек, ишкердик кеңештин курамына жогорку кеңештин депутаттары, министрлер кабинетинин мүчөлөрү, эл аралык жана бизнес коомчулуктун өкүлдөрү кирет. Нурайым Бешиналиева, Чыңгыз Русланов, СТВ.